Assalamu alaikum. Машина Кейч каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Кутман күнүңүздөр менен. Биз өзүбүздүн көрсөтүүлөрүбүздү Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан сиздерге тартууламакчыбыз. Бүгүн 12 декабрь 2021 жыл. Апта күнгө жекшемби. Жолдордо аябай тыгын көп. Километрлеп турат мынакей байкаганыңыздардай. Biz болсо сиздер көнүп калган биринчи алгачкы видеобузду баштайбыз. Могу жол четиндеги унааларды камтыйт. Баштынан эле баштай берели. Honda Step Wagon 1997, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. 4 дөңгөлөө тең кышкы. 350 миң сомдоп атат айтылыш баасы. Deo Nexia 1. Туманниктер бар, 1998. Бул Корея болуш керек анда. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, 120 миң сом. Бул Корея экен. Кондиционер, электропакет, гидравликадагы болот, гидроусилитель руля. Так, дагы бир Nexia 1. Алдыңкы дөңгөлөктөрү кышкы, арканкылары жайкы, протекторлор төртөңкү тең жакшы. Жылы жазылган эмес окшойт, 130 миң сом деп койгон. Так, жылы канча? 2001. Ага. Так, жөнөкөй эле экен, же гидравлика барбы? Эң жөнөкөй комплектацияда. 130 миң. Жана ушунун жанында Matiz 1. Matiz 1 Корея. Туманниктер бар. 2130 миң сом. Каптанынан да көрсөтөйлү. Дөңгөлөктөрү кышкы, төртөтө. Кете берели. Баасы такталган унааларды көрсөтөм. Чекеде эле баасын жазганда мен дагы ушу чекеде эле тартып бермей келем. Matiz 1 канча болуп атат? 150 миң сом кеми бар дейт. Кеми канча берип бересизби? Айта бериңиз, мен Машина Кейч каналынан бизде миңдеген адамдар көрүшөт. Кардар чыгып калышы мүмкүн. Бөлүшөт ака. 130 болуп калабы, 120 бүтөбү? Нагап келсе, Жок. бүтүрүп берет, көздөрүңүз болот деп калды го. Мейли. Корея экен, Корея. Аха. Телефон номер барбы? Канча номер? Айта бериңиз. Жол айтып коербиз. 552 9707 77. Болуптур, жакшы сатып алыңыз. ВАЗ 2106. Мына эси да турат, баасын да жазып койгон. Мынакей 75 миң сомго берип берем дейт. Жылы канча эми? 91. 1991. 5 тали коробка. Коробка 5 штука экен да? 0.3 мотор дейт. 75 миң сомго берип берет экен. Жакшы, ушундай боло турган баасын деле айтып турса, себеби ушул видеону көп биздин көрүүчүлөрүбүз көрөт. Анан негизги базардын ичинен караганда ушул жол четиндеги унаалар тили арзаныраак айтат, салыштырмалуу. Канча деп атасыз Matiz 2-ни? 160? 160 миң. 2002 Корея экен. Ушул жол четиндеги унаалар тартып кетип атабыз. Дагы кете берели. Мына даже кээ унаалар айтмакчы жол эле стоянка катарында коюп коюшат, сатууга эмес. Ошондуктан айрым-айрымдары эле сатылып калышы мүмкүн. Nubira 1, жок, Lanos 1 деген кечиресиздер. 1997. Азыркы номерди. Кыймылдаткычтын көлөмү. Не болду? Башка номерби? 130 миң.
Башка номерби? Дай жоңго. Жок, кете береби? Болду, кете берет дейт. Өз башка номерди айтам деп атканда окшойт. Так. Кете берелик. Matiz 2. Так, бул Өзбекстан. 2005 без комплектация, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Так. Бунда 4 айнектен электро көтөргүч болот. Айтмакчы, ролу алмашылган, airbag болбойт. Кондиционер бар экен, максималдуу комплектация, жакшы гидравлика. 200 канча миң деп жазылып турду эле. 210 миң экен. В принципе, көрөсүздөр, матиздерди айтмакчы. Өзүнчө бөлөк кылып видео кылып чыгарабыз. Жаңыдан көрүп аткандар. Айта кетейин. Ошондо да мында салыштырсаңыздар болот. Бул бир аз кичине арзаныраак эле жазылып турат. Болса. Nexia канча деп атасыз? 180. Бул жакка да ачылып кеттиби базар? Бул жакка да ачылып кетти го базар, а? 2001. Кандай машиналар болуп атат ал жакта? Аралашпы же? Аралаш экен, а? Шу жол четине батпагандар. Мынакей могу жакка да кирип коюп атат экен. Азыр биз да киреличи ошол жака. Так, мына бул жакта деле бир өзүнчө эле аянтчы болуп калыптыр. Так, могу жерде Nissan Primera. Фар омывательдер бар, 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, 260 миң сом. Лифтбек экен. Так, мели. Шкоболик, массалам, салонда көрсөтүп коюн, а? Климаты, автофункциясы менен жанынан өтүп калсам тартып коем, а? Фара омывательдерди айттык. Matiz 2 2007 Өзбекстан. Жөнөкөй эле комплектация окшойт. 160 миң сом деп жазылып турат. Жакта да Matiz 3 Корея экен. 190 миң сом. Коробка механика. Так. Егер Matiz менен эле жалаң эле ушундай Nexia'лар боло берсе, аларды бөлөк видео кылабыз. Көбүнчө ошондо унаалар турат. Башка мындай унаалар деле жок экен модельде. Жол четиндегилерди келе өтө берели. Ал жакта ушундай кичине аралаш түрдөгү аралаш маркадагы унаалар чыгат. Айтмакчы, биздин канал аркылуу дагы ушул унаа базарында туруп сатармандарга кайрылып кетем. Сиздер да сатыңыздар, сатуу мүмкүнчүлүгүңүздөрдү жогорулатсаңыздар болот. Буну менен биздин байланыш номерлер 557 06 5906 жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Opel Astra hatchback 1992, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. Дискалар эле өзүнчө башкача мындай жакшынакай көрүнүп болот өзү. Мынаны 120 миң сом турат. Сонан бул жакта Alphard туруп калыптыр го. Toyota Alphard. Дөңгөлөктөрү жайкы. Протекторлор жакшы абалда. 2004 коробка. Автомат, газ, бензин, газ жабдыгы да бар экен да. 3 объемдо, дейсин байланыш номер 509 15 15 92. Арткы тарабында көрсөтөйлү. Баасын сурап коелук. Ассаламу алейкум. Баасы канча болуп атат? 9,5 миң доллар. Монитор бар экен. Тургучтары велюрда. Так. Төрөлү. Бул кандай унаа болуп калды экен, а? Бул кандай унаа болуп калды? Шахан деген. Шахан? Кытайдыкы? Кытайдык. Ошо. Башкача да. Дискалар да экен.
Görünüşü бирок мындай заманбап дизайнда көрүнөт экен. 2008 кыймылдаткычтын көлөмү 1 3. Телефонуңуз кайсы? Турабы? Но чийилген. Ошол эле? Ошондо кандай болуп калат? 772 79 47 44 а? Тура? Канча деп атасыз? 160 миң кеми бар. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер, печка. Жакшы эле бирок. 160 миң сом экен. Так, могу жакта Mercedes-Benz E-классы көрсөтөйүн. 124 кузовта, универсал. 1992 2.5 дизель. Коробка механика 180 миң сом. Көрө бериңиздер, биз эми мындай үстүртөлдө маалымат катары көрсөтөбүз. Эгер унаалар жөнүндө толугураак кызыксаңыздар, ошол эле көрсөтүлгөн номерге чалып, ээсинен жакшы толук жооп алып алсаңыздар болот. Нанобу? ВАЗ 2115. Эки миң алты. 100 миң сом деп атат. Кыргызстан номери? Кыргызстан номеринде экен. Мындай подиумдары бар, динамикан. Бортовой компьютер бар экен. Подогрев барбы? Жок. Подогрев жок экен. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү. 100 миң сом. Колго тер басы канча болуп калат? 95 миң. 5 миң эле түшөсүңөрбү? Аха. Машина кейч каналы. Так, кете берели. Моцешканы көрсөтүп коеюн деп аттым эле. 1994 баасы жазылып аптыр да. Эми бир аз арзаныраак айтып калышы мүмкүн. 1994 автомат 1.8. Комплектация элеганс. Мэр сатылды. Сатылып аптыр. Кете береличи. Тико канча болуп атат экен? 1994. Коробка механика. Канча болуп атат Тико? 80 миң сом. 80 миң сом. Так. Неме 10 канча болуп атат? ВАЗ 2110. 75 миң сом. 1998. 1.5. Инжектор экен. Инжектор деп атат. Анда ошо инжекторго которулган окшойт, а? Же заводской бу. 98-жылкылар инжектор болчу эле, а? Жок, жасалып калышы мүмкүнбү дейм да. Болтур, ишенебиз. Неме? Колго тер басы канча болуп калат? Бүтө турган 60га. Мынакей, жакшы. Эң арзан азыр мен тартып аткан ушул уна ушул болуп атат. Көз салып коюңуздар. Машина кейс каналы. Так, дагы көрөйлүчү бул жакта. Уналар көп чындыгында. Мына жолдун тыгынынан эле байкап билип койсоңуздар болот. Hyundai Avanta 1 1995, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, 290 миң сом. 290 дейм да, кечиресиздер, 90 миң эле сом. 90 миң. Канча деп атасыз? 90 миң. ВАЗ 2107. Жылы канча? 2003. 2003. 220 35 34 80. 06 мотору. 05 мотор. 05. Ага. Так, колго тер басы канча болуп калат? Сүйлөшөбүз ака. Бир
60қа бүтөбү? Азыр мен эң арзан машинам 60 болду. Сен да ошо мен конкурент бол. Оны жерде десятканы тарттым да. Келе берсин ака. Болду, а? Сүйлөшөт экенсиң. Жакшы. Россия темир номеринде экен айтмакчы. Мо сышкан көрсөтөйлү. Оң руль. 203 кузовда. 2001. 320 миң сом деп жазылып турат. Сеники? 320 миң. Ага. Машина вообще сөз жок бу? Сөз жок. Колго тер басын айт анда. Канчага берип бересиң? 300 миңге, а? Жакшы. 3 азыр мына экинчи уна ушуга адамга караштуу. Mercedes-Benz E-класс 124 кузовда. Ага, 150 миң сомго берип берем дейт. Onu arttıralım. Bunlar mısın? Kaça çocuk? 1992. Коробка механика. Benzinde. Салон көрсөтөйүн. Электро күзгүлөр бар экен. Люк. Андан кийин Matiz 3 дагы ушул адамга караштуу. Корея. 4 айнектен электро көтөргүчтүү. Мындай. Мына чехолбу? Чехол экен, а? Yok kozasın. Кожа уже. Мындай кожун экен бирок отуруштар. Кондиционер печка. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Мотор, коробка, ходовойлор бардыгы неме дейт? Иши кылып айдаш керекпи? Буну ушул айымдарга аябай кызык болсо керек. Алар мындай чыгымы жок, жакшы жол эле мине турган болуш керек дейт да көбүнчөсү. Канчага берип бересиң? 290 olsa verim. 290 миң сомго берип берет экен. Коробка автомат айтмакчы. Karapka bir bana bunu nemesi alırsan. 290-га берип берем деди. Болду. Мейли. Центр замок экен да? Center zaman kol. Elektro paket var. Бардыгы иштейт дейт. Болду. Кайсыл жакта болот? Ошто элеби? Болду. Болуптур, жакшы сатып алды. Мынакей ушун менен биз да видеобузду жыйынтыктайбыз. Өтө көп болуп кетти. Нормадан көбүрөөк чыгарып бердик. Себеби унаалар да көп турат, байкаганыңыздар да. Кийинки тартылган видеолорубузда көрүңүздөр. Кызыктуу маалыматтар сөзсүз түрдө болот.